Жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы. Студияда мен Бакытбек Болсунов. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгүнө токтолсок. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 20 августта Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында Евразиялык экономикалык биримдиктин мүчө өлкөлөрүнүн өкмөт башчылары менен жолугушту. Садыр Жапаров өз сөзүндө ЭАЭП өлкөлөрүн чектеш чек аралар эмес, достук, нактыгы, көп кылымдык биргелешкен жанаша жашоо, экономикалык, саясий, экологиялык жана демографиялык кызыкчылыктарда бириктирип тураарын баса белгиледи. Биздин бүгүнкү жолугушу Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгынын алдында өтүп жатканы көрүнүктүү окуя. Бул күндөрү өтүп жаткан Евразиялык өкмөттөр аралык кеңештин отурумунун жыйынтыгы ЭАЭП алкагындагы кызматташтыктын мындан аркы өнүгүүсүнө, анын ишмердүүлүгүнүн натыйжалуулугун арттырууга салым кошот деп ишенем. Кыргызстан биздин мамлекеттер ортосундагы ар тараптуу кызматташуунун тереңдешине өзгөчө маани берип, мындан арда биримдик мейкиндигинде интеграциялык процесстердин кийинки өнүгүүсүнө салым кошушуна ишендирип кетким келет деп белгиледи Садыр Жапаров. Президент өткөн жылы бардык дүйнө үчүн күтүүсүз болгон коронавирус пандемиясына туш болуп, анын кесепеттери бардык коомчулуктун социалдык экономикалык жашоо көндүмүнө өчпөс так калтырып жана экономикалык активдүүлүктүн төмөндөшүнө алып келгенине токтолду. Бирок кубаныч менен белгилей кетүү үчүн нерсе, биримдиктин бардык өлкөлөрү ынтымактуу реакция кылып жана гуманитардык жардам берүү, жашыл коридор уюштуруу, санариптик тармак өтүү жаатында бири бирине мүмкүн болгон максималдуу колдоону көрсөтүштү. Быйыл биздин биримдикке 7 жыл болду жана биз бул убакыт аралыгында көп нерседен өтүп, көп нерсеге жетиштик. Тилекке каршы, коронавирус пандемиясы Кыргыз Республикасынын эле эмес, биримдиктин башка өлкөлөрүнүн дагы макроэкономикалык келечегин алсыратты. Экономикалык активдүүлүктүн төмөндөшүнө, экономикалык өсүштүн жана өлкөлөрүбүздүн ортосундагы өз ара соода ыргагынын басаңдашына алып келди. Биз өлкө экономикасынын пандемияга чейинки деңгээлине 2023 жылы келет деп божомолдоп жатабыз. 2021 жылы ИДП'нын реалдуу өсүшү экономикалык активдүүлүктүн калыбына келгенине жараша 3,8% түзөт. 2022-2023 жылдары ИДП'нын орточо эсеп менен 4,4%га чейин өсөрү болжолдонууда деп билдирди президент. Бул прогноздор медициналык вакциналардын жайылышы менен коронавирус инфекциясын жуктурган жаңы учурлардын кыскарышын, саясий туруктуулукту кармоону жана тышкы суроо талапка ылайык соода шарттарынын жакшырышын талап кылат. Ошондой эле Садыр Жапаров бүгүнкү күндө биримдиктин бардык мүчө мамлекеттер үчүн өтө маанилүү болуп жаткан маселелерге көңүл бурду. Уважаемые главы правительств, в текущем году бүгүнкү күндө биримдиктин бардык мүчө мамлекеттер үчүн өтө маанилүү болуп келе жаткан маселелерге көңүл бургум келет. Коронавирус инфекциясынын мындан ары жайылышына жол бербөө боюнча макулдашылган жолдору, таасирлүү багыттардын бир катары учурдагы өнүктүрүү институттары менен биргеликте ЭАЭП өлкөлөрүндө вакцина өндүрүүнү каржылоо мүмкүндүгүн карап чыгуу, Евразиялык экономикалык интеграциянын 2025 жылга чейин өнүктүрүү стратегиялык багыттарын жүзөгө ашыруу боюнча иш чаралар планын этаптуу жана сапаттуу аткарууну улантуу зарылдыгы. Бул аракеттер бизге товарлардын, кызматтардын, капиталдын жана жумуш жүгүштүн жалпы рыногун калыптандырууга, ЭАЭПтин жалпы рыногун жөнгө салуунун натыйжалуулугун жогорулатууга, баажадагы жөнгө салууну жана администрирлөөнү азыркыга караганда сапаттуу жогорку деңгээлге чыгарууга, ошондой эле биримдиктин санариптик мейкиндигин калыптандырууга мүмкүндүк берет. Экономиканын приоритеттүү тармактарын өнүктүрүү боюнча биргелешкен максаттуу өнүгүү программаларын иштеп чыгуу, максаттуу программаларды иштеп чыгуу Евразия өнүктүрүү банкы, Евразия турукташтыруу жана өнүктүрүү фонду, ошондой эле башка эл аралык финансы институттары тарабынан экономика тармактарын колдоонун универсалдуу жана ийкемдүү инструменттерин түзүү менен байланыштуу болушу керек. Жасалып жаткан кадамдарга карабастан биз дагы деле жалпы экономикалык мейкиндикте товарлардын, кызмат көрсөтүүлөрдүн, капиталдардын жана жумушчу күчүнүн эркин болуусуна жол бергис тоскоолдуктарга туш болуудабыз. Бул тууралуу Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кеңейтилген форматтагы кезектеги жыйынынын жүрүшүндө Кыргызстандын Министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов билдирди. Анын айтымында ЭАЭП мамлекет башчылары ички рынокто тоскоолдуктарды жоюуда Евразия экономикалык комиссиясынын ролун күчөтүүнүн зарылдыгы тууралуу бир нече жолу айтышкан.
Ушуга байланыштуу мен комиссиянын көңүлүн анын функционалдык ролунун өзгөрүшүнө бургум келет. Тоскоолдуктарды аныктоодо жана аны четтетүүдө комиссиянын ролунун төмөндөшүнө карата акыркы тенденция евразиялык интеграциянын пайдасына эмес. Ушул контексте ЭАЭП мейкиндигинде товарлар, кызмат көрсөтүүлөрдүн, капиталдын жана эмгек ресурстарынын эркиндигин ишке ашыруу боюнча биримдиктин максаттарына жетүүгө үмүттөнөм, деди Марипов. Ысык-Көл облусунун Чолпон Ата шаарында 19-20 август өткөн Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынынын жыйынтыгы боюнча бир катар документтерге кол коюлду. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан маалымдашкандай, жыйындын катышуучулары тарабынан төмөнкү документтерге кол коюлду. Алар товарларды ташып чыгууда белгиленген бир тараптуу тарифтик эмес чараларды, ошондой эле ташып чыгуучу баа жалымдарын жакындаштыруу жөнүндө маселенин алкагындагы тапшырма. Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин өз ара жана тышкы соодасын камсыздандырууну колдоого алуу чаралары жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык комиссиясынын коллегиясынын 2021 жылдын 8 июнундагы номер 63 чечиминин күчүнө кирүүсү жөнүндө чечим. Шайкечтикти баалоо жаатында аккредитациялоо боюнча евразиялык уюмду түзүү жөнүндө тапшырма. Евразиялык экономикалык биримдигинин жана үчүнчү өлкөлөрдүн өндүрүүчүлөрү үчүн Казакстан Республикасында айыл чарба техникасын жана жабдууларын сатып алуу программасына катышуу үчүн бирдей шарттарды камсыздоо жөнүндө буйрук. Климаттык күн тартибинин алкагында Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин көз караштарын жакындаштыруу боюнча сунуштарды иштеп чыгуу үчүн жогорку деңгээлдеги жумушчу топту түзүү жөнүндө буйрук. Автоматташтырылган чектеш соода эсептик интеграциялашкан тутуму долбоорун ишке ашыруу жөнүндө тапшырма. Евразиялык экономикалык биримдиктин ички рыногундагы 2021-2022 жылдарга алып салуулар жана чектөөлөр тизими тууралуу буйрук. Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин бюджетинин ортосунда таашуу үчүн баа жалымдарынын суммасын эсепке киргизүү жана бөлүштүрүү жөнүндө буйрук. 2020 жылы Евразиялык экономикалык комиссиясынын чечим долбоорунун жөнгө салуучу таасирин баалоону жүргүзүү мониторинги жөнүндө Евразия экономикалык комиссиясынын ар жылкы отчёту тууралуу буйрук. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин 2019 жылдын 30 апрелиндеги номер 2 чечиминин 3 пунктуна өзгөртүү киргизүү жөнүндө чечим. Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин 2021-2023 жылдарга координацияланган транспорттук саясатын ишке ашыруунун негизги багыттары жана баскычтарын ишке ашыруу боюнча иш-чаралар планы жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык биримдиктин алкагында органикалык айыл чарба продукциясынын жалпы рыногун түзүү боюнча иш-чаралар планы жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык биримдигине жана ага мүчө мамлекеттер бир тараптан жана Кытай эл республикасы экинчи тараптан соода экономикалык өз ара кызматташтыкты өнүктүрүү кызыкчылыгында темир жол жүк ташуучуларын санариптештирүү боюнча биринчи кезектеги иш-чаралар планы жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык биримдигинин алкагындагы эл аралык келишимдерди үчүнчү мамлекеттер алардын интеграциялык бирикмелери жана эл аралык уюмдар менен түзүлгөн Евразия экономикалык биримдигинин эл аралык келишимдерин Евразия экономикалык биримдигинин органдарынын чечимдерин расмий жарыялоо тартибине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө чечими дагы бар. Москвадагы эмгек мигранттарына жардам берүү маселеси талкууланды деп маалымдайт Кыргыз Республикасынын Россиядагы элчилигинин басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, 2021 жылдын 19 августунда элчиликтин консулу Алмаз Букалаев, Россиялык Кызыл Крест Бүткүл Россия коомдук уюмунун төрагасы Савчук менен жолугушуп, анда жашоо шартына байланыштуу кыйналган эмгек мигранттарына жардам көрсөтүү маселелери талкууланды. Жолугушууда колдоого муктаж болгондордун критерийлери, ошондой эле кызматташуунун гуманитардык, медициналык жана социалдык, психологиялык жардам, мигранттардын балдарына билим берүү, укуктук кеңештер, дайынсыз жоголгон Кыргыз Республикасынын жарандарын издөө багыттары боюнча элчилик менен Россиялык Кызыл Крест Бүткүл Россия коомдук уюмунун өз ара аракеттенүү тартиби макулдашылды. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгү 30 жыл юбилейлик статистикалык жыйнак басууга даярдалды. Бул тууралуу Улуттук статистикалык комитетинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, жыйынтыкта Кыргызстандын эгемендүүлүк мезгил аралыгында социалдык экономикалык өнүгүүсү жөнүндө статистикалык маалыматтар берилди. Кыскача тарыхый маалымдар, ошондой эле жеке географиялык көрсөткүчтөрдө жаратылыш ресурстарын жана айылына чөйрөнү мүнөздөчү маалыматтар жайгаштырылды. Мамлекеттик түзүлүш, калк жана анын иш менен камсыздалышы, ошондой эле жашоо деңгээли, маданият жана искусство, туризм жана спорт жөнүндө маалымат берилди деп айтылат маалыматта.
Ошондой эле өнөр жай, айыл чарба, курулуш, соода, телекоммуникация ишмердиги жана башка тармактардын абалын жана өнүгүүсү мүнөздөгөн көрсөткүчтөр келтирилип, мамлекеттик каржылар, тышкы экономикалык ишмердиктин өнүгүшү, баалар жана тарифтер жөнүндө маалыматтар дагы жайгаштырылды. Программабызды улантабыз, эми кезекти кабарчыларыбыз даярдаган баяндарга берсек. Мамлекеттик насияны алуу процессин жеңилдетүү, ишкерлерге жер маселесин чечип берүү ушул сыяктуу көйгөйлөр Алай жана Чоң Алай райондорунун ишкерлери тарабынан атайын президенттик администрациясынан келген жумушчу топко айтылды. Өз кезинде атайын жумушчу топ бардык көйгөйлөрдү угуп, аз убакыттын ичинде чечип берүүнү убадалашты. Динара Абдрахманова бир нече жыл мурун жергиликтүү аялдар менен кооператив ачып, анда жүндөн түрдүү буюмдарды жасап, чет жака чейин сатышаарын айтууда. Азыркы учурда ал 200 жакын аял менен чогуу эмгектенет. Ыңгайлуу шарттын жок болгондугунан улам чебер кыз келиндер өз үйлөрүндө иштөөгө мажбур болушууда. Ошол себептен продукциянын көлөмүн жогорулатууга тоскоол болууда. Фонддор менен иштешип, жүндү кайра иштетүү, андан кылчык жүндөрдөн буюмдарды жасоо боюнча атайын станокторду алып келгенбиз 2 миллион өлчөмүндөгү. Ушул станокторду биз атайын бир туруктуу ишканага атайын бир имаратыбыз болсо, абдан жакшы жумуштар аткарылмак. Бизде азыркы көйгөй ушул. Жергиликтүү башкаруу органдары бизге учурда ушул жер таап берсе же бир атайын имарат таап берсе, муну менен көптөгөн аялдар өзүнүн үй бүлөлүк бюджетине салым кошо алышмак. Мамлекеттик насияны алуу процессин жеңилдетүү, ишкерлерге жер маселесин чечип берүү дал ушундай маселелер Алай Чоң Алай районунда ишкерлерди тарабынан атайын президенттик администрациясынан келген жумушчу топтун өкүлдөрүнө айтылды. Жергиликтүүлөрдүн дагы бир көйгөйү бул мамлекеттен насия алуу. Аны менен катар насия алуу процессин жеңилдетүү жана пайыздык ченемдерди төмөндөтүүнү суранышууда. Азыр ушул банктардын бардыгы өтө эле кымбат проценттер менен акча беришет да. Мында чай айтканда элдин терисин тескери эле сыйрып атат. 24%-тен 30%ке чейин. Ошол банктардын проценттерин азайтыш керек. Анан кийин банктардагы документтерди кыргызчага которуш керек. Банктардын бардыгында орусча. Банктан акча алгандар иштегени түшүнүп-түшүнбөй эле кол коюп кете беришет. Кийин анан көп нерсеге милдеткер болуп калышат. Жергиликтүү ишкерлерди сырткы рынокко чыгаруу үчүн колдоо көрсөтүү зарыл экендигин эл аралык ишкерлер кеңешинин өкүлдөрү белгилешти. Негизги маселеси бул өндүргөн өзүнүн продукцияларын сата турган рынктар жок экен. Анан кийин же болсо ошо мощностторуна жетишпегенчүлүк маселелерин айтып атат да. Ошол себептен бул тарапта биз ошо шарттар түзбөгөнгө көмөк кылыш керек. Анткени могу өстүрө турган картошка өстүрө өткөн көп ошого өстүргөн продукциясын коңшу же болбосо чет өлкөлөргө жолун ачып берүү бир шарттарын көмөк кылып түзүп бериш керек да. Ишкерлердин бардык сунуштары жана арыздары президенттик администрациясынан келген жумушчу топтун өкүлдөрү тарабынан угулду. Буга чейин президент Садыр Жапаров мамлекеттик кызматкерлерге ишкердикти өнүктүрүү үчүн тиешелүү шарттар түзүү боюнча атайын чараларды көрүүнү тапшырган. Жолугушуунун бирден бир себеби бул 23-июнда президент ири ишкерлер республикада ири ишкерлер менен жолугуп ошонун улантысы катары жолугушу болчу. Бул жерде максат ишкерлер менен жолугуп бүгүнкү күнү кандай көйгөйлөрү бар, системалуу көйгөйлөрү бар ошолорун чечкенге кадамдар болду. Анан бүгүнкү күнү болсо мына бүгүн көйгөйдүн баары жазылып алынды. Мунун баары түздөн түз президентке киргизилет. Президенттин макулдугу менен иш чара планы даярдалып, андан ары ушул профилдик министерство жана ведомстволорго тапшырмалар берилет. Ошонун алкагында чечилет деген ойдобуз. Буга чейин ишкерлер менен жолугушуулар Ысык Көл, Нарын, Талас, Жалал Абад жана Баткен областарында өткөн жумушчу топтун белгилөөсүндө ишкерлерге ар тараптан жардам берүү улантылат. Ошондой эле бардык көйгөйлөрдү мүмкүн болушунча тезирээк чечүүгө аракет кылышаарын убадалашты. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Борбор калаада эл аралык мамилелер жана укук боюнча конференция болуп өттү. Аталган иш-чарага Өзбекстандын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Хуршид Мирзахидов жана Кыргызстандагы эл аралык мамилелер боюнча атайын адистер катышып, эки элдин алака мамилелеринин тарыхы жана азыркы учурун талкуулашты. Ошондой эле Өзбекстандын Орто жана Түштүк Азия региондорунун байланышын чыңдоого багытталган иш-аракеттерине эксперттер өз ойлорун билдиришти.
Бүгүн Борбор калада эл аралык мамилелер жана укук боюнча кыргыз-өзбек мамлекеттеринин тарыхый мамилелери талкууланган конференция болуп өттү. Аталган иш-чарада Өзбекстандын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Хуршид Мирзахидов сөз сүйлөп, негизги делген 3 темага токтолуп өттү. Уважаемые друзья, сегодня хотелось бы представить вашему вниманию три темы. Бүгүн мен негизги 3 темага токтолгум келип турат. Алгач кыргыз-өзбек алакасынын 30 жылдык тарыхый мамилесине. Экинчиден ушул жылы 24 октябрда өтө турган Өзбек Республикасынын президенттик шайлоого. Ал эми эң негизги тема эл аралык Орто жана Түштүк Азия регионунун байланышы тууралуу. Баарынан белгилеп кетчү бир тууган кыргыз боордоштордун 30 жылдык мааракеси. Белгилүү болгондой бул дата өзгөчө белгиленет. 30 жылдык аралыкта өзгөчө акыркы жылдары Кыргызстан бир топ реформаларды кабыл алып, өнүгүү жолуна түштү. Учурда Өзбекстан Орто жана Түштүк Азия региондорунун байланышын чыңдоого активдүү киришип, мыкты иш алып барып жатканына жана бул иш аракеттин артында эң жакшы мүмкүнчүлүктөр бар экенине тарыхый илимдеринин доктору Зайнеддин Курманов өз сөзүндө белгилеп өттү. Азыр эки мамлекеттин ортосунда байланыш дурус жолго түштү, активдүү жолго түштү. Жаңы президент абдан аракеттенип атат. Өзбекстан мурунку чоң позицияларды ээлегенге. Орто Азияга бириктиргенге Өзбекстан чоң аракетти көрсөтүп атат. Мурун бул жагынан Казакстан көп аракетин жасап аткан, бирок жумуштар өтө жакшы болгон жок. Өзбекстан келгенден кийин биздин кайта мурунку жакшы мамилеге тыгыз байланыштарга көңүл бургандан кийин Казакстан экөө биригип эки лидерди чынында айтканда алар Центральный Орто Азия регионду өзүнчө бир регион деп чыгарайын деп атат Евразиядан. Анткени биз түрк элбиз. Биздин өз тилибиз бар, өз динибиз бар, өз маданиятыбыз бар, өз тарыхыбыз бар, өз тууганчылык бар. Ошон үчүн ошону эске алып саясатты жүргүзүш керек. Эгемендүүлүктү алгандан бери эки элдин мамилесинин ортосунда дала ирээт пикир келишпестиктер орун алып, бирок бир чечимге келип, мыкты келишимдер да түзүлгөнүн. Азыркы учурдагы кыргыз-өзбек мамилеси тууралуу Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясынын профессору Аскар Бешимов айтып берди. 2000-чи жылдан баштап 2010-чу жылга бул баягы биздин сууп кеткен арабызда мамилебиз болгон, ошол эле суу маселеси боюнча ошол чек аралар жабылып, бири бирибизге катнаш токтоп, аны эсиңиздерде болсо 10-чу жылы өзбек кыргыз окуясы боюнча жыйынтыкталып. Бирок негизи биз кошуналар менен эгемендүү өлкө катары арабызда мамилени түздүк. Анын көрсөткүчү бизде 100'ден ашуун келишимдерибиз бар. Ал өлгө түзөт биздин кызматташууну өркүндөтүп өстүрүүгө. Азыр жаңы убакыт келип атат. Биз ошону менен мен ойлойм, бизде тышкы коркунучтар, ички коркунучтар ошолор боюнча биз биргиликте ошо иш алып барабыз деп ойлойм. Нурзада Сүйүнәлиева, Бакыт Жапаров, Азия ТВ жаңылыктар үчүн. Экинчи Борбор калаа Ош шаарында заманбап жаңы курулуштардын толкуну күчөп, ири объектилердин курулушу кызуу жүрүп жаткан кези. Ар бир курулган имарат мыйзамдуу жана келечектеги башкы пландын негизинде болушу абзел. Мэрдин милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов калаанын негизги базар менен таанышты. Калаа башчысы жекеменчик базарларды мэриянын карамагына алына тургандыгын дагы айтты. Ош шаарындагы борбордук базар иретке келтирилет. Мэрдин милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов калаанын негизги базары менен таанышты. Алгач калаа башчысы жол тыгыны үзүлбөгөн базардагы көчөнү көрдү. Борбордук базардагы баш аламан соода күркөлөрдү алып салуу техникалык комиссияга тапшырып, соодагерлер менен жолукту. Жөө адамдар өтүүчү тротуарды жайма базарга айландырып алгандарды сынга алды. Өтмөктөргө соодагерлер жип тартып, товар жайып, базарга айландыргандар көбөйдү. Калаанын борбордук базарында 700 контейнер тизилип, 1000'ден ашуун соода эмгектен өткөнүнө бул жолду 30 000'ден ашуун кардарлар келет. Частный рынок бул жердикичи. Бул соода кылгандар бизге кайрылып, буларда пакет документтары жок. Кечээ же
кеке келер. Булар ушул условиядагы жок, суусу дагы жок. Мындай күрөсү бир башкача. Акча сурайт, бир күнү башка сумма көтөрүлөт. Ошол эсебинен булар кыйналып кетип атышат да, ошого булар айтып атышат. Мамлекетке бизди өткөрүп бергиле деп атат. Кала башчысы жеке менчик базарларды мэриянын карамагына алына тургандыгын айтты. Айрым ортомчу ишкерлер салык төлөөдөн качып көмүшкө экономиканын көлөмү көп экендигин белгиледи. Соодагерлер шаардын казынасына салык төлөөгө макул экендигин билдирип, шарт түзүп берүүн өтүнүштү. Базардын башындагы кооптуу жайга соода күркөлөрдү курууга уруксат бербегиле, деди ишкер Хикматулла Абдулаев. Менчик жери катары жаңыдан соода түйүндөрдү салган каладагы архитектуралык комиссиянын корутундусуна карабай курулушту пайдаланууга берген. Катарлаш соодагерлер түйүндөрдүн кооптуулугун көрсөтүп, ижара акысы дагы кымбат экенин айтышты. Патент мандык төлөнсө да биз банктардан же бир жерге барсак да 6 ай патент төлөй алабыз. Ошончо ушул жерде ушул жерде территория. Бизге талап коюп атышат, что бизди мамлекетке өткөрүп бергиле, биз мамлекетке бюджетти көтөрөлү деген вопростор коюп атышат. Ошол туурасында азыр кала башчыбыз укту. Что бизде дагы азыр элдер дагы бизде базарда дагы башка жерде дагы элдер патриоттук сезимдер ойгонуп бизде бюджетти биз дагы көтөрөлү деген вопростору коюп атышат. Ошо көйгөйлөрдү азыр угуп чыгып кетти. Азыр ошо бүгүнкү эсебинде ошолордун документтерин көтөрүп ошо частный рыноктардынчы ошого чара колдонобуз деп кетти. Башаламан соода жерлер болот бизде, ар дайым эле стихийный дейт аны. Базарда эмеде шаарда мини рыноктардын жоюлуп кеткенине байланыштуу элдер соодага мажбур болуп базарга келип, базарга агым келип, бизде базардын өзүнүн торговый точкалары жетпегенине байланыштуу стихийный торговлор пайда болуп кетет. Мэрдин милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов эттин баасы да көзөмөлгө алына тургандыгын билдирди. Жергиликтүү бийлик казапчылар менен тынымсыз жыйын өткөрүп 500 сомдон өйдө бааны көтөрбөгө чакырды. Шаардын борбордук базарын көчүрүүгө азырынча пландуу жер трансформациялана элек. Каланын жаңы чийилген ген планы негизинде гана иш алып бара тургандыгын Алмаз Мамбетов айтты. Алдыңкы жылдары базардын жеке менчик бөлүктөрү реконструкцияланып, соодагерлерге шарт түзүлөрү каралууда. Жергиликтүү бюджетти көтөрүү менен бирге көмүскө экономикага бөгөт коюуга ыкчам аракет көрүлө тургандыгын айтты. Базардын көйгөйүн көрдүм, проблемаларын карап чыктым. Эми муну бир күндөн азыр эми айта албайм силерге, кандай жол менен чечебиз, вообще эмне кылабыз келечекте ал базарды. Эң биринчиден жанагы биз ошол өзүбүздүн ген планыбызды, ошол ген планыбыздан караш керек, кандай перспективасы эмне болот, кандай болот. Анан ошол ген планга биз да ошол раз ген план түзүлгөндөн кийин ошол ген планга кандай ген планда кандай болуп такталса ошондой кылып биз да ошого мындай алып барышыбыз керек да. Заманбап курулуштарды кылып кайра бир оңдоп түздөп кайра бир базар кылып койсок деле в принципе ал деле варианты бар да. Даже соодагерлер соодо кылып аткан адам ошо төлөп берет. Но ошол жакта арендага берип аткан адам балким ушул мындай таза ошол налогун төлөбөй төкпөй жүргөндөр болсо биз буга чара көрүшүбүз керек. Андан соң муниципалдык унаа базары да көзөмөлгө алынды. Кардар үчүн тийиштүү шарттын жоктугу ашыкча чыгымга кептеп нааразычылык көп жарыла тургандыгы билдирилди. Жергиликтүү бийликтин карамагындагы унаа базарда 67 ыктыярдуу салык төлөөчү бар. Мэрдин милдетин аткаруучу тез арада унаа базарга банктык сактык кассасын жана унаа ишкананын филиалын ачууну айтты. Жаңы автомобиль алган кардар жеке менчик нотариуска акча бербестен базардан гана комплекстүү мамлекеттик кызмат колдонууга шарт түзүүнү базар жетекчисине тапшырды. Уна базарга видео көзөмөл камералар орнотулуп, жарыктандыруу системасы коюла тургандыгын убадалашты. Доверенность аркылуу эмес, а прямое оформление, переоформление, ушул жерден эле техпаспортун алмаштыруу, ушул базардын ичинен эле унанын номерин алуу ушул жерден кылыш керек деген сунуш айтылды. Бул боюнча дагы мен өзүм дагы жардам берем буга. Ушул жака оформление, переоформление автотранспорта киргизиш керек. Анан ушул дагы бир маселе бул ушул жарык маселесин коюп атам. Видео көзөмөлдөө камераларын коюу боюнча бул дагы айтылды. Ушуларды тез арада кылыш керек бул жерде. Мен ойлойм, ушул жылдын аягына чейин ушул негизги айтылган маселелердин баары чечилиш керек. Чапылага тоон алып базарын бүгүнкү абал менен таанышты.
Biz de bir süre tanık oldu değil mi? Kalan göygöylerdi görüp hazır taşımardı verdi, sıraktördü verdi. Boşlarda olan atkaç hareket kılavuz. Konkret neyin dillerde aydık etti? No, büt barlası işinin canı диодуя өткөргөнгө модельди столго коюп бүт барына освещение коюшуз керек видео камераларды коюшуз керек ошону койдуган тиякта биздин да запас жерибиз бар ошону түздөп ошол жерге стоянка базарга келген кардарлардын азыр ойлойм 50-60-70% өз унаасында келет да базаргачы ошолорго койгонго биздин могу жерде стоянка жетишсиз эле да. Ош шаарында заманбап жаңы курулуштардын толкуну күчөп, ири объектилердин курулушу кызуу жүрүп жаткан кез, ар бир курулган имарат мыйзамдуу жана келечектеги башкы пландын негизинде болушу абзел. Жумушчу топ калаанын 3500 гектар жерин изилдеп, борбордук бөлүгүнүн деталдык пландоо долбоорун даярдаган. Жаңыдан даяр болгон деталдык пландоо долбоорунда өзгөчө тарыхый имараттарды коргоо, буфердик аймак, маданий спорттук объектилер жана заманбап имараттардын курулушу каралган. Курулуштун эрежелери боюнча бүгүнкү күндө Сулайман тоонун буфердик аймагына 7 кабатка чейин ал эми башка аймактарга 12 кабатка чейин уруксат берилген. Башкы планда жаңы аэропорт, жаңы базар дагы киргизилген. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ош облусунун Чоң Алай районунун эли эми картошканы кошуна өлкө Өзбекстанга экспорттой баштайт. Аларга буйрутма келип келишимге кол коюлду. Картошканы жазга чейин жакшы сапатта сактап калыш үчүн жеке ишкерлердин демилгеси менен сыйымдуулугу 1,5 000 тонналык заманбап логистикалык борбор дагы ишке кирди. Тереңдиги 3 метрге жакын мындай жер төлөлөрдө Чоң Алай районунун тургундары картошканы кышы жай ичи сакташат. Бул жерде 100 тоннадан ашык картошканы сактоого болот. Биз ушул картошкаларды ушул жерлерде сактайбыз. Бул подземный хранилищелер. Мындай кылган себебибиз бизде кышында күн суук болгонун себебинен ушул жердин астында сакталат. Бул жерде температура бирдей сакталат. Картошка өзүнүн салмагын жоготпойт, баягындай өнүп кетпейт, иринген чиригени болбойт, жакшы таза турат картошка. Мисалы мынал биздин камерада биринчи камера аз бул. Мында 350 тоннага чейин картошка сакталат. Ал эми бул жергиликтүү тургундар менен кооператив түзгөн Медер Сулайманов тарабынан курулган эң ири логистикалык борбордордун бири. Бул жайга 1,5 000 тоннага чейин картошканын уругун сактоого болот. Логистикалык борбор заманбап жабдуулар менен жабдылып, мындай шартта жергиликтүү айыл чарба өндүрүүчүлөрдүн санын көбөйтүүдө. Ушул күзүндө түшүмдү алып келгенден кийин жыйнаганда ушул сортировочный аппараттан өтөт. Ушул жерден фракцияга бөлүнүп картошкалар сатууга, үрөнгө ушул жерден бөлүнөт. Мына аппараттар менен. Анан жумушчу күч керек болунат. Сөзсүз түрдө биз жумушчу 10 ашык адам иштетебиз. Жыйнаган мезгилде андан да көбүрөөк жумушчу иштелет. Быйыл биринчи жолу 30 кишинен турган айыл кооперативи Өзбекстандын ири компаниясы менен келишим түздү. Чарба 25 гектар картошка аянтын иштетет. Өзбекстандан келген делегация менен сүйлөшүп, аларга дагы ошо эрте бышуучу 100 тонна үрөн даярдап бере турган болуп келишим түзүлдү. Андижан облусунан ошол инновационный агросервис деген кооперативин өкүлдөрү келишти. Ошолор менен сүйлөштүк. Кудай буйурса, быйылкы жылы ошол 100 тоннага келишим түздүк. Андан кийин дагы келечекте дагы чоңойтуп түзгөнгө мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Аларда жергиликтүү дыйкандар үрөндүн жаңы сортторун сынамакка ээп көрүшүүдө. Чоң Алай картошкасы химикаттарды колдонбостон өстүрүшөт. Бул район деңиз деңгээлинен 2,5 000 бийиктикте өтө катаал климатка ээ болгондуктан картошканын сөңгөгүнө зыяндуу курттар түшпөйт. 50 соттук жери кашка эккенбиз. Уругу агава деген урук. Жана 2 көмүлүп 2 суу болду азыр. Ушул гүлдөп турган учуру азыр. Анан октябрдын башындарында казып алабыз кашкаларды. Чоң Алай району түштүк борбордон 350 чакырым алыстыкта жайгашкан. Бул жерде 2,000 ашуун гектарга жакын картошка талаалары бар. Мында жылына 32 000 тоннага чейин түшүм алышат. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Бул апта калган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.azia.tv.kz сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыздан, ошондой эле YouTube каналыбыздан дагы таанышып турсаңыздар болот. Ал эми коронавирус илдетине байланыштуу эл көп чогулган жерлерге барбай, гигиеналык эрежелерди сактоого чакырабыз. Эмки эфирлерден көрүшкөнчө сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.